Бисмиллахиррахманиррахим. Алла Таалага чексиз мактоолор болсун. Жана акыркы пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямга Алланын саламы жана салаваттары болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман мүртугандар. Кезектеги окуябызды улантабыз. Бир киши бар эле. Айдай чырайлуу аялы турса да, башка аялдарга көз артып сөз атаар эле. Күндөрдүн биринде аялынын көзүнө чөп салып, никесиз ойноштукка барды. Бул иш барып-барып көнүмүш адатка айланып кетти. Бул кылыгынан кабар тапкан ыймандуу достору, бул иш эң жаман иш. Жок дегенде нике окутуп алып, мойнуңа экинчи аялдын жүгү жүктөлгөндөн кийин каалаганыңды кыла бер. Эгер бул ишиңди туура жолго салбасаң, ойноштуктун зыяны сенин башыңа келмейин өлбөйсүн, деп эскертишти. Бирок буга анын мойну жар бербеди. Себеби бул иш ачыкка чыкса, башкача айтканда нике окулуп калса, мойнуна байланган иттей экөөнө тең бирдей кызмат кылып, муктаждыктарын бүтүрүп берүү керек болоор эле. Жок, жоопкерчиликти мойнуна алгысы келбеди. Иштин баарын оңой жол менен бүтүргүсү келди. Ошондой күндөрдүн биринде үйүнө таң эрте кайтып келди. Аялы дүкөнгө нан алып келгени кетиптир. Балдары менен суз гана көрүшүп, телефонун алып тигинисине чалды. Үйгө келип алганын, кабатыр албасын, бош убакта дагы өтөрүн айтып чагынды. Бир аз убакыттан кийин эшиктин коңгуроосу басылды. Аялым келди көрүнөт, деп телефонун коюп, эшикке карай басты. Эшиктен аялым беттен алса, бир шылтоон айтам деп таярдык менен ачканда, алдында карындашы көз жашын көлдөтүп турар эле. Чочуп кетти. Сага эмне болду, тынч элеби? Эмне ыйлап алгансың? Деди карындашынын көз жашын арта. Тынч эмес агам, тынч эмес. Күйөө балаңыз көзүмө чөп салып жүрүптүр, деди карындашы. Агасы сөз сүйлөй албай, тилден калып, не сабалга түшүп калды. Урматтуу мусулман бир туугандар, эркек болсун, аял болсун, сынаадан ким тобо кылбаса, өзүнүн башына келмейин өлбөйт. Тобо кылуунун эки шарты бар. Кылган ишине чын жүрөктөн өкүнүү, ошол ишке кайтып барбоо. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.